Жаратканга мактоолор болсун, пайгамбарыбызга салам, салаваттар болсун. Бул жерде урматтуу эли журт көрүп турганыңыздардай, айланасында Куран тизип койгон. Бул жерле эмес, дегеле мечиттин кайсыл булуң бурчунда болсун. Намаздан намазга чейинки аралыкта күтүп отурганча элдердин Куран окуп жаткандыгын көрө аласыз. Куран дегидей адатта айтылат эмеспи, кимде ким жараткан менен сүйлөшүүнү кааласа, Куран окусун дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Курандын ар бир тамгасында 10 соопту убада кылып кетти эле. Ал эми башка бир сөзүндө Куранды чеберчилик менен окуган адам масафаратил кирамул барара периштелердин даражасындагындай улуу даражада болот дейт. Андыктан ар бирибиз Куранды өздөштүрөйлү, аны өзүбүз эле эмес бала чакабызга үйрөтөйлү. Пайгамбарыбыз башка сөзүндө эскерип кеткендей, хайрукум мен тааламал Куран ва аллама, силердин эң жакшыңар Куранды өздөштүрүп башкаларга үйрөткөндөр дейт. Ал эми ушул Куран болсо пайгамбарыбыздагы бир сөзүндө кайсыл бир жерде Куран окулуп турган болсо, ошол жерге жараткан Аллах Тааланын ырайымы, кут берекеси жайт деп өз сөзүндө эскерип кетти. Андыктан Куранга бекем болойлу. Куран аркылуу Кудай Таала үй бүлөбүзгө, мекенибизге кут берекесин жаадырган болсун. Жараткан Аллахым баарыңыздардан ыраазы болуп, ушул Мекке, Мадина, ажылык, умра сапарларын баарыңыздарга жакындарыңыз менен нәсип кылган болсун.